күн иштеди. Бишкек мэри Таалайбек Сарыбашев кызматтан кетти. Мамлекеттик автопарк 40 автоунаага толукталбай калды. Садыр Жапаров 60 миллион сомдук тендерди жокко чыгарды. Жолдошунан өч алууну каалаган. Ачүрөк соода борборунда бомба бар деп кабарлаган аял камакка алынды. Жаңы окуу жылы 15 сентябрда башталат. Билим алуучулар кадимки режимде окуусун улантышы мүмкүн. Кыргызча сүйлөбөсөң башка жейсиң. Бишкекте тейлөөчү кызга кол көтөргөн кишиге кылмыш иши козголду. Кыргызстандык Рафаэль Физиев UFC уюмунда 15 мыкты мушкердин катарына кирди. Жума ичинде чоңулган эң маанилүү жаңылыктарды сиздерге сунабыз. Эфирде апта агымы, саламатсыздарбы? Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Таалайбек Сарыбашев өз каалоосу менен кызматтан кетти. Ал бул тууралуу видео кайрылуу жасап, ага ишеним көрсөткөн президент Садыр Жапаровго ыраазычылык билдирди. Кайрылууда Сарыбашев кызмат тапшыруусунда саясат жок экенин белгилеп, алдыда дагы мамлекетке кызмат кылуу ниетин айтты. Белгилей кетсек, ал бул орунда туура 10 күн ээледи. Мекендештер, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору, бүгүн мен өз каалоо менен Бишкек шаарынын мэрлигинен кетүүнү чечтим. Урматтуу достор, сөзүмдүн башында Ош шаарынан Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткарууга ишеним көрсөткөн урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке терең ыраазычылык билдирем. Акыркы 3 жыл ичинде Ош шаарынын мэри катары Ош шаарына кызмат кылдык эле. 3 жыл ичинде мүмкүнчүлүккө жараша иштеп, эл үчүн аз да болсо кызмат кылдык деп ойлойм. Жаңы максаттар, жаңы пландар менен Бишкек шаарына да кызмат кылып, борбор калабызды мындан да жакшы кылып, оңдойбуз деп пландаганбыз. Бир күн сөзсүз Бишкек үчүн да өз салымыбызды кошорума ишенем. Ал эми жаңы мэр шайланганга чейин кала башчысынын милдетин аткаруучу кызматына Айбек Жунушалиев дайындалды. Тиешелүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койду. 45 жаштагы Жунушалиев буга чейин министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары болуп иштеп келген. Эске салсак, Бишкек мэрин шайлоо 26 августта өтөт. Райондордун акимдери үчүн 40 жаңы унаа сатылып алынбай турган болду. Президенттин иш башкармалыгы билдиргендей 60 миллион сомго мерчимделген тендерди президент Садыр Жапаров жокко чыгарды. Мындай чечим өлкөдөгү экономикалык оор абалды эске алуу менен кабыл алынды дешет тиешелүү органдардан. Эске салсак, эскилиги жеткен кызматтык унааларды жаңыртып, акимдердин эффективдүү иштөөсү үчүн 40 жол тандабаска тендер жарыяланган. Экс-президент Сооронбай Жээнбеков кумтөр иши боюнча УКМКга сурак берди. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка караганда, ведомстволор аралык тергөө тобу 2017 жылы кумтөр долбоору боюнча стратегиялык келишимдин түзүлүшүнө байланышкан окуялардын активдүү этабын баштады. Комиссия жагдайды объективдүү иликтөө максатында айрым жогорку кызмат адамдарынын кылмыштуу иш аракеттерин иликтөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Буга байланыштуу кылмыш ишине тиешелүү окуялар боюнча 2017 жылы өлкөнүн премьер-министри болуп иштеген экс-президент Сооронбай Жээнбеков 2021 жылдын 12 августунда күбө катары суракка чакырылган. ЦУМ менен ГУМда бомба бар деп кабарлоого шектелген аял камакка алынды. Күч түзүмдөрү шектүү катары 27 жаштагы аялды кармаган. Алдын ала маалымат боюнча ал ЦУМда иштеген жолдошун коркутуу үчүн ушундай кадамга барган. Шектелип жаткан аял номер 1 тергөө абагында 22 августка чейин киргизилди. Эске салсак, 9 августта укук коргоо органдарына ЦУМга жардыруучу зат коюлганы боюнча маалымат түшкөн. Буга байланыштуу соода борбордун аймагы курчоого алынып, ичиндеги элдер сыртка чыгарылган. Кишилер барымтага алынды деген маалыматта жалган болуп чыккан. Бир аздан кийин милиция Чынар соода борборун курчоого алган, бирок ал жактан дагы эч нерсе табылган эмес. Кыргызстандагы билим берүү мекемелеринде жаңы окуу жылы 15 сентябрда башталат. Тиешелүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койду. Окуу жылынын башталышынын 15 күнгө жылдыруу чечими кырдаалга байланыштуу кадимкидей режимде билим алууга акырындык менен өтүү максатында кабыл алынды. Мындай токтомдун кабыл алынышы билим берүү системасынын кызматкерлеринин эмгек акысына, ошондой эле окуу процессине таасирин тийгизбей турганы айтылды.
Андан тышкары окуу жылы 11 сентябрдан кийин башталган бир катар чет өлкөлөрдүн тажрыйбасы эске алынган. Соода борборлордун биринде тейлөөчү кызга кол көтөргөн жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Октябрь райондук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, окуя боюнча бейбаштык беренеси менен сотко чейинки өндүрүш иштери башталды. Маалыматка караганда 2 август күнү Горький жана 7 апрель көчөлөрүнүн кесилишиндеги соода борборунда кардар менен тейлөөчү кыздын ортосунда чыр чыккан. Арыз жазган кыздын айтымында ал күнү бейтааныш эркек мас абалында келип, андан кыргызча сүйлөөсүн талап кылган. Тейлөөчү анын талабын аткарбагандыктан калькулятор менен чаап жиберген. Милиция чатак чыгарган 29 жаштагы мырзаны дароо кармап, кылмыш жана жоруктар бирдиктүү реестерине каттаган. Ал эми Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети ага расмий эскертүү берип, адамды терисинин өңүнө, рассасына, туткан денине карап бөлүп, кадыр баркына шек келтиргендер кылмыш жазасына тартыларын белгилеген. Кыргызстандык мушкер Рафаэль Физиев абсолюттук мушкерлер чемпионатынын жеңил салмактагы дивизионунда 15 мыктынын катарына кирди. Жаңыланган рейтинг лиганын расмий сайтына чыкты. Физиев өткөн жекшембиде UFC 265 мелдешинде акшылык Бобби Грин менен кескелип, калыстардын чечими менен жеңүүчү деп табылган. Учурда дивизиондо Чарльз Оливейра чемпион болуп саналат. Биринчи катарда Дастин Пори, ал эми Джастин Гейджи экинчи сапта турат. Рафаэль Физиев 14-чү катарда. Атаман муну менен UFC уюмундагы удасы менен 4-чү жеңишти камсыздады. Анын үчөндө көрсөткөн кызыктуу беттеш үчүн ал ар биринен $50,000 бонус алган. Бобби Грин менен кармашы да кеченин таймашы жана абсолюттук шоу болуп, мушкерлердин ар бири бонус катары $50,000 сый акы менен сыйланган. Атаман Кыргызстанга мурдагы күнү келген. Соц тармактарда аны аэропорттун үй бүлөсүнөн башка эч ким тосуп албаганын сынга алган. Жарандар август айынын башында Кыргызстанга келген Хабиб Нурмагомедовдун сапары менен салыштырышкан. Бул боюнча Физиев өлкөгө келерин эч кимге айтпаганын билдирип, мындай көрүнүшкө түшүнүү менен мамиле жасарын ачыктаган. Я хочу сказать всем, что сейчас чуть ажиотаж в интернете пошел, что меня не встретили. Я хочу всем сказать, что все нормально, не встретили меня, это ничего страшного в этом нету. Я потому что сам не люблю эти вещи и сам к этому отношусь чуть-чуть. Я люблю тихо, мирно приехать, аккуратно, чтобы никто не знал, чтобы меня встретили моя семья, мои самые родные люди. И поэтому я никому не определялся, приехал спокойно, аккуратно домой, меня встретила моя семья. Өлкө боюнча аба райынын түнкү температурасы төмөндөйт. Тоолуу жана тоо этектериндеги райондордо күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу сел жүрүшү мүмкүн. Кыргыз гидромет билдиргендей 13-16 августтарда көпчүлүк аймактарда мезгил менен жаан жаап, күн күркүрөп, тоолуу райондордо жаан карга айланышы ыктымал. Мындай аба ырайы автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайлоолордо мал кармоону кыйындатат деп билдирет Кыргыз гидромет. Мына ушуну менен апта агымы программасын жыйынтыктайбыз. Кызматыңыздарда мен Рина Баймуратова болдум. Кийинки жумада көрүшкөнчөктө саламатта туруңуздар.